Салам көрүүчүлөр, бүгүн бизде кызыктуу каарман болмокчу кыргыз тилинде сүйлөгөн Кытай кызы Сяодун менен маектешебиз. Маегибиз абдан кызыктуу болот деген ишеничтебиз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Салам Сяодун. Салам. Кандайсың? Жакшы. Сяодун учурда 24 жашта Кытайдан Кыргызстанга келип билим алып жатат. Ал буга чейин орус, англис тилдерин үйрөнсө, эми кыргыз тилин үйрөнүп ага басым жасоодо. Сяодундун Кыргызстанга келишине Азия мамлекеттеринин тарыхы, каада салттары, маданияты кызыктырган. Баса ал өзүнүн кыргызча аты бар экендигин жана анын мааниси менен бөлүштү. Айта кетсек, Сяодундун кыргызча аты Сонун. Ал эми сизге алгачкы эле суроо болсун. Эмне үчүн Сонун жана ушул ысымды сизге ким ыйгарды? Ким койду атты? Менин кыргыз мугалими мага кыргызча атым берди. Менин кытайча атым бул Сяодун. Анан менин кыргызча атым Сонун. Алар окшош. Анан дагы мен Сонун бул дагы керемет деп мааниси бар. Ошондуктан мен ошол кыргызча атым алдым. Демек өзүңүзгө бул ат абдан жакты, ооба. Абдан мага ошол кыргызча атым абдан жакты. Чын эле, мага дагы жакты. Бир укканда Сонун деген кулакка бир жагымдуу сонун болот экен. Ошондуктан бул ысымды алып жүрсөңүз дагы абдан сонун болот экен да. Ал эми сизге ошол кийинки суроолорду узаталы. Кытайдан келгениңизде канча убакыт болду бул жака Кыргызстанга келгениңизге? Жана эмне максатта келдиңиз? Учурда эмне кыласыз? Ошолор боюнча айтып берсеңиз да. Макул. Мен былтыр октябрда Кыргызстанга кеттим. Бул 9 айдан ашты. Андан дагы мен ошол жерге кыргыз тилин үйрөнүү үчүн, кыргыз маданиятын, адабиятын, тарыхын жана башкаларды билүү үчүн кеттим. Дагы мен чет элдер жана Борбордук Азиянын, Кыргызстандын маданиятын абдан кызыгам. Ошондуктан мен Кыргызстанга кеттим. Кыргызстанга келип, канча убакыт болуп калды ошондо? Бул 9 ай. 9 ай болду. Мен ооба, өткөн жылы октябрдан баштап бул жакта Кыргызстандасыз. Ооба. Келгенде эле сизде эмне өзгөчөлүктөр байкалды Кыргызстанга кирер менен? Мындай эмне өзгөчөлүктөрдү байкай алдыңыз да? Мен Кыргыздын тамактарын абдан жактым. Мага жактым, ооба. Бул өзгөчө. Биринчи өзгөчөлүк ушул болду. Мисалы, мантын, арбие жана плов мага абдан жагат. Ушул тамактар абдан жагат. Дамдуу, абдан дамдуу. Беш бармак жеп көрдүңүзбү? Беш бармак жедим. Жеп көрдүңүз да? Ооба, мен да абдан жакшы көрөм, жакшы көрөм. Тамак боюнча Кыргызстан кымбатыраак. Эгерде бул Кытайга салыштырмалуу. Анда мисалы Кыргызстанда түшкөн тамак бул 250 же 350 сом. Бирок Кытайда ушул түшкөн тамак жөн эле 100 сом, 200 сом бул уже болду. Бул 12-15 юань. Анан дагы бирок оборот, эгерде бул жемиштер боюнча Кытайда кымбат, Кыргызстан салыштырмалуу ушул. Бул жакта арзаныраак. Ооба, бул жакта арзаныраак. Мисалы, бул алча, өрүк жана маринга, да, маринга. Бул жерде кымбат эмес. Бирок Кытайда ушул жемиштер абдан аз. Ошондуктан Кытайда кымбат, баа кымбат. Өзгөчө мен маринга вареньеси мага абдан жакты. Бул жака келип магистратурага тапшырдым деп калдыңыз да. Ошол кайсы университетке тапшырдыңыз жана кайсы факультетке тапшырдыңыз? Ошол боюнча айтып кетсеңиз. Макул. Азыр мен Кыргыз улуттук университетинде Кыргыз филология факультетинде окуйм. Азыр мен магистратмын. Ошондуктан азыр мен кыргыз тилин үйрөнүп жатам. Дагы
азыр семестр бүттү. Ошондуктан азыр мен Бишкекте дагы башка иштер бар. Азыр мен дагы Пекин чет университетин менен изилтөө программасы бар. Мисалы кытайча, кыргызча электрондук сөздүк жана дагы ошо кыргыз тили үйрөнүүнүн колдомосу да. Ошо жакшы. Анан ушул кыргыз тилин үйрөнүүгө эмне түрткү болду, эмне себеп болду? Ушул кыргыз тили эмнеси менен сизди тартып алды да өзүнөчү ошону үйрөнгүм келип жатат деген? Биринчи мен 7 класстан орус тилин үйрөнүү баштатты. Ошондуктан университетте экинчи бакалавр болгондо, экинчи жана үчүнчү курста биз кыргыз тили мугалими, биз орусча кыргыз тили сабак бердим. Бирок да ошо 2 жылы университет биз чоң эле негизги кыргыз сөздөрдү жана кыргыз тили грамматикасы үйрөндүм. Азыр андан кийин мен Кыргызстанга келгенден кийин мен дагы тереңирээк кыргыз тили үйрөнүп баштатты. Тереңирээк киришип баштадыңыз. Бирок азыр деле жаман эмес, жакшы жетишкендиктерге жетип калыңыз. Мындан дагы ийгиликтерди каалайм. Анан мындай болсун, ошол кайсы сөздү үйрөнгөндө сизге аябай кыйынчылык болду да? Ушул сөздү айта албай, балким же жакшы түшүнбөй калып, мисалы кайсы сөз болду ошол? Ооба, кыргыз тили үйрөнүүндө абдан көп кыйынчылыктар бар. Мисалы кыргыз тилинде абдан көп жардамчы эдиштер бар. Татаал эдиштер бул менин үчүн абдан кыйын. Дагы мен Кыргызстанга жаңы келгенде кыргыздар мен кыргыз тили абдан жакшы түшүнө албадым. Өзгөчө эгерде алар абдан тез сүйлөсө, мен так укан албадым. Түшүнбөй калып жаттым. Бат-баттан сүйлөгөн сайын, тез-тез сүйлөгөн сайын түшүнө албай. Азыр жакшы. Мисалы, соода түйүндөрүнө барганда, же базарларга, же мүмкүн башка жакка барганда, кыргызча эле кайрыла бересиз. Ооба, кыргызча. Кыргызча кайрылып, кыргызча эле сүйлөшө бересиз. Абдан жакшы. Анан ушул учурда биздин ошол Кыргыз улуттук университетинде билим алып жатат экенсиз. Келгенде, мисалы, бул жактан Кытай менен Кыргызстандагы билим берүү системасы ортосунда кандай айырмачылыктар бар экен? Мисалы, кандай өзгөчөлүктөр бар экен? Окуу методикасында кандай айырмачылыктарды байкай алдыңыз да бул жерге келгенде? Макул. Кытай менен Кыргызстан ошол абдан эң чоң айырмасы бул Кытайда мектепте бул 12 класс бар. Кыргызстанда бул 11 да, туурабы? 11 класс бар. Дагы биздин мектепте, бир мектепте 12 класс бул сейрек, аз болду. Мисалы, бул алгачкы мектеп бул 1 класстан 6 класска чейин. Андан кийин бул орто мектеп. Бул андан кийин дагы орусча средняя школа, старшая школа. Анан дагы университетте биз дагы абдан көп айырмалар бар. Мисалы, мен бакалавр болгондо мен Пекинде окудум. Ал биз университетте практикалык сабактар аз. Мугалим алар бул лекция окуйт. Бул көбүнчө. Бул жактан ушундай көбүнчө лекциялар болот, ушундай практикалар азыраак дейсиз. Федерация бар, бирок бул да аз. Бирок бул жерде мен магистрант болгондо мугалим, кыргыз мугалимдар, алар абдан көп практикалык сабактар, тапшырмалар беришет. Андан бул менин боюнча бул пайдалуу. Бирок бир аз орраак менин боюнча менин үчүн дагы андай болду. Окуудан кандай кыйынчылыктар болду дагычы? Эмнени көбүрөөк түшүнбөй калдыңыз? Мен жаңы келгенде ошол жерде
магистранттык сабак менин үчүн абдан кыйын. Сабакта абдан көп жаңы сөздөр, жана бул специальный сөздөр бар. Ошондуктан мен абдан аракет кылып жаттым. Биринчи курсту магистратураны бүттүңүз, аяктадыңыз. Эми да 3 ай аралык бар. Азыркы ошол учурда эмне кылып атасыз да? Ошол боюнча айтсаңыз. Июнда мен Нарынга бардым. Ооба, мен ошол жерде Нарын мамлекеттик университетте бардым. Ошол жерде Кытай тили үйрөнгөн студенттер менен сүйлөштүм. Андан кийин мен дагы Атбашка бардым. Ошол жерде мектепте окуучулар менен сүйлөштүм. Ооба. Андан мен бул менен биринчи жолу ат мейдим. Абдан кызыктуу, мен дагы ойлор, койлор көрдүм. Бул менин эң жакын жолу ошол койлор. Жанынан көрдүңүз, ошо Нарынга барганда? Ооба. Жанынан кармалап биринчи жолу болду да ошондой нерсе. Ооба. Нарын абдан бийик шаар. Ошол жерде абдан көз, тоолор, пейзаж мен жактым. Нарында бул бир жумадай болдуңуз, э? Дагы ал жактан эмне өзгөчөлүктөрдү байкай алдыңыз, мисалы Нарынданчы? Дагы кандай кызыктуу окуялар болду? Тамактарын жеп көрдүңүзбү? Ал жактан көбүнчө эмне тамак жедиңиз? Мен ошол жерде беш бармак жедим. Дагы албетте босок, дагы мен бул эмне боз үй. Боз үйгө бардым. Дагы эмне, дагы абдан көп кыргыз улуудук кымыз жедим. Даамдары кандай экен? Даамы жакты? Ооба, даамы мага жакты. Даамдары сизге жакты? Кымыз мен кыргыз улуудук суусудандар абдан жакты, өзгөчө чалап жакты. Дайыма ичип турасыз эми чалапты. Абдан жакшы. Ошол Кытай менен кыргыз ашканасындагы мындай эң чоң айырмачылыктарды айтып кетсеңиз. Окшоштук жагындагы, анан айырмачылык жагындагы. Кытай мисалы Кыргызстанда мантын бар. Кытайда ошол окшош тамак бар. Ошо деп баузы деп саналат. Окшош эки. Окшош. Андан дагы ырмак Кытайда абдан көп ысык тамактар бар. Мисалы салат Кытайда аз. Андан Кыргызстанда абдан көп салат. Мисалы менин эң жакшы көргөн ариби. Сонун кыргыз тилин гана үйрөнүп койбостон, кыргыздын нукура сөздөрү, ошондой эле макал лакаптарын дагы үйрөнүп жүрөт. Ал эми бизге ошол өзү билип, сүйлөп жүргөн, колдонуп жүргөн макал лакаптарды айтып берем деп жатат. Анда сонун кайсы макал лакаптарды колдонуп жүрөсүз да учурда? Макул. Анда биринчи бул душман сүйдүрүп айтат. Духан күйдүрүп айтат. Анан дагы экинчи бул адамдын көркү баш болот. Кабактын көркү каш болот. Дагы үчүнчү бул ахасы көрүп ини өсөт. Эжеси көрүп синди өсөт. Дагы бир бул макал бар. Бул адамдын сөзүнөн таныбайт, ишенен таныйт. Самат, баракелде. Сонун айтсаңыз, ошо алдыда, келечекте кандай пландар болуп жатат? Мен ошол жерде дагы бир жылы магистрант бар. Ошондуктан мен билем, Кыргызстанда кыргыз тест бар. Мен ошол тест тапшыруу керек. Дагы мен албетте дипломдук иш карко жана бүтүрүшүм керек. Андан кийин мен Кытайга барам. Стан жана Кытай бул кошусу. Дагы биз Шанхай кызматташтык уюмунун мүнөсү. Ошондуктан азыр Кытайда кыргыз тилин окуган студенттер бар.
Мен Пекин чет тілдер университетінде қырғыз тілі сабағы студенттерге берем. Анан дағы эгерде шанс бар болсо, мен дағы Кыргызстанга келем. Мен ошол жерде дагы доктор окугум керек. Дагы андан ары билимиңизди улантканга пландар бар экен, кайра Кыргызстанга келип. Абдан жакшы. Мисалы, мүмкүн дейли. Кыргыз жигити, кыргыз мырзасы эгер сиздин колуңузду сурап калса, сиз эмне деп жооп бере элеңиз да? Ушул жака Кыргызстанга жашайлы, сиз менен өмүрүмдү бирге өткөргүм келет десеңиз, кандай жооп берет элеңиз? Андан эгерде мен боюнча эң маанилүү бул улут эмес. Анда эгерде бул кыргыз жигит абдан жакшы адам, анан мөңүз жакшы керемет, анан дагы бизде жалпы тилдер бар, анда менин боюнча балким мен макул деп айтышым мүмкүн. Макул деген. Жигиттердин кулагына күмүш сырга, биздин сонунду жакшылап таанып алсаңыздар, эгер жакшылап келип, сонун көңүлүн таап алсаңыздар, сонун бул кыргыз жигиттерине турмушка чыкканга даяр. Сонун ушул аптаптуу ысыкта биздин чакыруубузга келип бергениңизге чоң рахмат. Алдыдагы ишиңизге, окууңузга бардыгына ийгилик каалайбыз. Ал эми биздин маек дагы кызыктуу болду деген ишеничте чоң. Кийинки көрсөтүүгө чейин саламатта калыңыздар. Жолуңкин үсүнсүн кышта калктуу коруңулуп карылуу суңгумду өз моюңа алайын жол карайын тотой турчу адачу жолдайын токточумчу адачу жазда башка жерди десең абайла көпкө тупас окул турган сулкулук бидаттыңды өз моюңа алайын сен орба мен оруюңа да жок сен орба мен оруюңа да жок Sen orba men oruңa da жок. Кол чабалап. Азаматсың. Ой, рахмат. Ой.